Бүгүн көчөдө кетип аткан болсоңуз, базарларда барып аткан болсоңуз, эсептешкен, кичине колуна көчөдө тийип кеткен болсо, уунушуп аткандар, машинелери кичине чийип кеткен болсо, бүткүл баягы пробканы коюп алып туруп, ошол жерден ГАИлер чакыртабыз. Эй, чийип кеткен 1000 сом менен, кымбат болсо 1000 сом менен бүтө турган нерсени ошол жерде калган элди дагы сөгүп, ошол жерде муунушуп тургандарды көрүп атабыз. Айланайын, бир туугандар, дүйнө ушунчалык баалуу болуп калдыбы бизден? Ла илаха иллаллах Мухаммадун Расулуллах жүрөгүндө бар инсанды сыфаттоо же аны бир кадырлоо деген нерсе кайда калды? Мусулман бир тууганы менен ушунчалык эсептешип аткандарды көрүп туруп, ошондой сахабалардын учурундагыдай, пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам көрсөткөндөй эркектер качан чыгат алар? Болуптур, бул нерсени биз чечип алабыз. Кичинекей болсом, мен кечтим Аллах үчүн. Караңыздар да, кандай жакшы сыфаттарды ислам чыгарат да.